Мында мурун бир көк ат чыгарды эле, чыгышы менен эле сатылып кетти дейт. Улам Кадыр ака, ассалам алейкум. Ушул жерге токтоттуң, а, атты. Маалыматты ушул жерден берели. Жанагы акыркы чыгарган көк атыңыз табаш болуп кеттир. Биринчи кол алды аны. Чалган адам. Калган адам алды. Өз ниет кылып койдум эле, 5-10 миң чыкса берем деп. 13 миң пайда берди, бердим. 13 миң. Кийин чалышты. Атты ал, 30 миң пайда берем деди. Кайра. Кайра. Мына. 250 берем дешти. Көк ат, көк ат болчу. Жакшы. Мына ошо барган жерден бакыт тапсын, берекелүү болсун ошол ат. Анан бул ат кандай ат, кайсыл жактан келди? Ошто бир досумдун аты. Оштон келди. Оштон ал досум кичине ооруп калып, доктурга болуп калып. Ат бар dediler. Алдырдым ат. Бул аттын кулагына 100% жок. Мына кече көрдүң кулактарды. Ат көп болду. Өзүм текшерип көрдүм атты. Сынап койдуңуз. Сынадым ат. Менин купурума толду да. Ат. Чамалаган жериңе барат экен да. Муну али башка ургулаштан, көткөрүштөн кереги жок экен. Тизгин менен. Жөн эле жеңил барат экенсиң. Тагасынчы. Жеңил. Эми көрүнүшүнөн аралашкан атка окшобойт. Жок, карабайыр. Өзүбүздүн эле аттар. Аюу арык. Арык. Ат арык. Бул кандай болуптур? Айгырдан келгенби? Анан келип, анан арпа жеп эле туруп ичкилерден эле. Мака эле жеп, мен келдим, 3 күндө бир мака берип атам атка. Мына, туугандар, маалыматты угуп атасыңар. Мындай кыскача бастырыңчы, кыска эле. Узакка кетпейбиз. Тарттым кичине. Буруп туруп бул жака жылоолатып коюңчу. Мына. Аттын болгон айыбы арыктык. Мына кечеки улакта тизгин де барып атты дейт. Балдар деле көрдү. Тизгинде барган. Жакшы. Жашы канчада экен, Улам Кадыр ака? 4 асый. 4 асый болгондо 8 жаш болуп калабы? 7 жаш. Ана. Поворотторун дагы көрсөтүп койсоңуз болот. Ордунан айландырып айландырып. Мына эми такшалып калган ат экен, туугандар. Анан бою канча чыгып атат? Метрге 1.60 чыкты. 1.60. Ана. Субагай. Демек, улагы, үйүрү мындай таамай десек болот экен. Ушундай туруң, мен буту колунда жакындан көргөзөйүн. Мына аттын кабак башы. Көздөрү. Мына жаагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Мына эскиден тебеленген издери бар экен. Арт жагы. Травма, дефект байкалбайт. Таза ат, а? Анан, Улам Кадыр ака, бул баа кандай коюлат? Буну жакшы эле бага алдым. Жакшы адам болсо келип улакка салып көрөсүз десем болот. Ат Кудай буюрса даяр экен эми, арык. Арыктыктан ат бузулбайт. Эми Талдап качып кирип жамаш деген болсо атты рахматты көрүп. Мына. Туугандар, биз бул аттын мүнөздөмөсүн бердик. Анан тааныган билгендер болсо дагы комментарийден ой пикирин жазып калтырсаңар болот. Оштон келиптир. Досуман келди дейт. Кыргыз ат. Ат тизгин менен экен. Телефон номерди айтып коюңчу. 708 менен 31 90 89. Мына. Мен темасына жазып өтөм номерди. Качканы ким бул келе? Бир кой берип койсок кандай дейсиз? Улак ашырып качырдым да. Кандай качат экен билейин деп. Мына. Мына, туугандар. Ат чынында аябай белдүү, катуу экен. Анан ат күчүнө да кирип калыптыр. Азыр мына күчүндө экен ат. Мына кандай болсо ошондой тартып жеткирдим. Аттын айыбы болсо көрүнүп калмак. Анда эмесе коштошобуз, туугандар. Биздин каналыбызга жазыла электер жазылыңыздар, лайктан басыңыздар. А биз болсо ушундай эл ичиндеги аттарды тартып, сиздерге көрсөтүп, маалыматын берип, ишибизди уланта беребиз. Кийинки чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар, аман болуңуздар.